Эфирде сайтқа бар түрмегі анымен Гүлнұр Арапбай қызы таныштырам. Саламатсыздар бі. Қыздардың мұшташына мекенім Қырғызстан партиясының қандай тиешесі бар? Социалдық тармақтарды екі жаш қыздардың мұқачылық менен мұшташқан видеосы тарады. Қыздардың бірі мекенім Қырғызстан партиясының футболкасын киіп алғандығын көрсе болот. Давай, давай, давай! Иди! Давай, Зухра, давай, давай! Эй, без камня! Аламүдүн районунда белгисиз адамдар түрк жаранына ок чыгарышты. Окуя 24-нөн 25-чи сентябрга караган түнү Кашкасуу айылына жакын жерде болгон. Белгисиз адамдар түрк жараны башкарып бара жаткан Mercedes-Benz 221 унаасын жолдун четине сүрүп чыгарышкан. Бет капчан кылмышкерлер чет элдикти уруп сабап, ага карата травматикалык тапанчадан ок чыгарышкан. Анын 80 000 сомун тартып алып белгисиз тарапка качып кетишкен. Жабырлануучу колу жана бутунан жаракат алып, аймактык ооруканага жаткырылды. Чүй облустук ички иштер башкармалыгы билдиргендей, окуя талаптоноо беренеси менен катталды. Бишкектеги кафелердин биринен ыкчам аракеттеги жоокерлер менен милиционерлер ишкерди эң жакка алып барып тонуп кеткен деп шектелген адамды кармады. Видео министрликтин YouTube каналына жарыяланды. Маалыматка ылайык, окуя ушул жылдын 30 январ күнү болжол менен саат 21:00 чамасында болгон. Анда Азият тектүү эки адам Бишкек шаарынын Байтек Баатыр жана Сөөркулов көчөлөрүнүн кесилишинен жеке ишкерге кол салган. Алар тапанча менен коркуп кутуп өзүнүн автоунасы менен Борбор калаанын четиндеги эски аэропорттун аймагына алып барышкан. Ишкерди бир күн кечке кармашып $500 менен 12 000 сомун алып кетишкен деп айтылат маалыматта. Аталган факт Бишкек шаарынын Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Натыйжада Бишкектен Талас облусунун 1995 жылы туулган жашоочусу кармалган. Анын мурда соттолгону жана уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоодо турганы белгилүү болду. Учурда сотко чейинки өндүрүш иши уланууда. Англиянын Ковентри шаарында 8 жылдан бери чипсы менен тостерде даярдалган нандан башка эч нерсе жебей чоңойгон кызды гипноз аркылуу башка тамактарга көндүрүштү. Бул тууралуу Mirror басылмасы жазды. Быйыл 10 жашка чыккан кыз 1,5 жашка чейин бардык балдарда эле тамактанганы айтылат. Андан кийин мурда жеп жүргөн тамактарынан баш тартып, алдына алып келээри менен идиш аякты ыргытып, чыр сала баштаган. Кыйнап тамак бергенде какап эсин жоготконго чейин барчу. Акырында кыздын рационунда чипси менен тостерде даярдалган катырак нан гана калган деп айтылат кабарда. Адистер тамак аш неофобиясы деп атаган илдеттен кызын куткарууга 8 жыл аракет кылган апасы эми гана психиатрга кайрылган. Бир нече жолу гипноздон кийин жеткенчек акырындык менен жер жемиштерди жей баштаганы айтылат. Акыркы жумаларда кыз тамактын элүүдөй түрүн жеп көргөнүн кошумчаланды. Тамак аш неофобиясы адатта мектеп курагына чейинки балдар кабыла турган сейрек илдет. Анда балдар жер жемиш, эт, сүт азыктары сыяктуу тамактардан баш тартып, азык түлүктүн 1-2 гана түрү байланып калат. Россияда пол жууган аял айыл өкмөтү болуп шайланды. Окуя Кострома облусунда катталды. Марина Удгоцкаяны башка талапкер добуштарды чачыратуу үчүн гана каттап койгон. Бирок айыл тургундарынын көбү дал ушул аялга добуш беришкен. Ал 1 октябрда расмий кызматка отуруп, дароо эле ордун тапшыра турганын жана пол жууганды улантаарын жарыялады. Улуу Британиянын бир катар аймактарына Робот Азия деген аталыштагы ресторандар тармагы ачылды. Анын негизги өзгөчөлүгү катары кардарларды роботтор тейлейт деп жазышат жергиликтүү маалымат булактары. Ресторандын ээси мындай чечимин дүйнө жүзүн каптаган коронавирустан сактануунун бир жолу катары көрсөткөн. Оорунун жайылышын алдын алуу максатында Робот Азия ресторанында тамакты роботтор ташыйт. Бирок аларга кадимки официанттар дагы жардам берип турат. Ал эми роботтор бир гана тамак ташыганды эмес, учурашып өз атын айтканды да билет. Бул жайдын ээси келечекте ресторандар тармагын толугу менен автоматташтырууну пландап жатканын жашырган эмес деп жазылат маалыматта. Ушуну менен сайттан алынган маалыматтарды жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге сала кетсек, интернет булактарынан алынган маалыматтардын маани маңызына Ош ТВ телеканалы жоопту эмес. Амандыкта көрүшөлү, кечиңиздер көңүлдүү улансын.